Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ушу сонун үйдү көрүңүздөр. Порода Ала Тоо, энеси Ала Тоо. Төртүнчү баласы, тиш баса элек, тиш күрөк. Торпогу эркек. Торпогу осеменной, порода лимузин, мынакей. Өтө күчтүү торпок. Жамбашы, калласын, сыпаты бар жогу жайында, мынакей. Торпогу өтө күчтүү, мына. 1,5 айлык өгүз торпок. Уй дагы савляты өтө чоң уй. Көрүңүздөр, энчиге өтө күчтүү мал сатыкка чыгып атат. Акчасы 245 миң сом, жакыны. Аз маз кеми бар. Адрес Кызыл Кия Караванда. Уйда грамм айып жок. Ден соолугу, жеп ичиши, жооштугуна жооп. Көрүңүздөр, сааганга өтө жоош. Малдын ден соолугу зор, мынакей. Тону таза, өтө чоң уй. Сааганга жоош. Өтө. Мынакей. Уйда сүт өтө көп. Мына төрт эмчеги тең рабочий. Любой адам келип саап берет. Өтө жоош. Сааганга өтө жоош. Болду. Сүтү дагы өтө коюк. Любой адам келип саап берет уйда. Мына сүт каналдары дагы өтө кеңири. Уй өтө жоош уй. Көрүңүздөр. Савлят өтө чоң мал. Адрес Кызыл Кия Караванда, акчасы 245 миң сом. Любой жакка доставка бар. Алган адам буюрса рахмат айтат. Торпок өзү актап берет, мынакей. Торпокту турушу өзүчө стоит. Көрүңүздөр. Осеменной, порода лимузин торпок. Өтө күчтүү торпок. 1,5 айлык өгүз торпок. Малдын сүтү өтө коюк. Мына көрүңүздөр. Энчи кылган адам буюрса рахмат айтат. Өтө күчтүү нерсе. Ушул уйга срочно жетишиңиздер. Энеси порода Ала Тоо, торпогу порода лимузин осеменной. Уйду дагы букага коюш керек буюрса. Көрүңүздөр, энчиге өтө күчтүү уй сатыкка чыгып атат. Ушуга срочно жетишиңиздер. Уйда грамм айып жок. Өтө жоош, хоро. Малда, короче, айыбы жок. Өтө зор уй. Буюрса торпогу жакта берет, өтө күчтүү торпогу. Энчи кылып алган адам рахмат айтат. Ушул уйга срочно жетишиңиздер.